Урматтуу мекендештер, азыркы маалда эң кыйын деген Америка менен Европада коронавирус менен ооруган жана өлгөн адамдардын саны күндөн күнгө өсүүдө. Көптөгөн проблемаларга бүткүл дүйнө жүзү да чалдыкты. Тилекке каршы биздин өлкөдө дагы бүгүнкү күндө 377 адам бул илдетке кабылып, 5 көз жумду. Мамлекетибиздин экономикасы төмөндөдө. Социалдык жана психологиялык абал курчууда. Чет мамлекеттерде жашап, иштеп жүргөн миңдеген жарандарыбыз мекенибизге келе албай кыйналууда. Күнүмдүк оокатын таап, үй-бүлөсүн багып иштеп жүргөн көптөгөн кишилер наны жок калды. Бюджетке салык төлөп жана жумуш ордун камсыз кылып турган көптөгөн ишканалар токтоп турат. Жардам сурап республикалык штабка кайрылгандардын саны бир күндө эле 20 000 кишиден ашууда. Кыргызстандын сырткы карызы да өсүүдө. Айта берсек, кемчиликтер дагы көп. Ошол эле маалда белди бекем бууп чыдасак болот. Кайрат кылалык. Кыргыз элинин башынан мындан да оор замандар өткөн. Алып айтсак, 1916-жылкы Үркүн, СССРде граждандык согуш, Экинчи дүйнөлүк жана Улуу Ата Мекендик согуш, өткөн 2 революция жана башкалар. Ошол кыйынчылыктарды эрдик менен биримдикте, ынтымакта, тартиптүүлүк менен элибиз жеңген. Оор убактарда баары бир кишидей болуп, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып ийгиликке жеткен. Бул заман дагы өтөт. Кыргызстандын жарык келечеги бар экенине ишенем. Баса белгилей кетсем, азыркы учурда айыл жашоочулары тартипти, коопсуздукту сактоодо шаардыктарга үлгү болууда. Алар өзүлөрү демилге көтөрүп, жол бойлоруна боз үй тигип, тамак-аш менен камсыздап дежурство уюштурууда. Ал эми Борбор шаарыбызда болсо күнүгө коменданткы саат тартибин бузуп, ондогон кишилер кармалууда. Ар бирибиз жоопкерчиликти сезип, өзүбүздүн, үй-бүлөбүздүн, туугандарыбыздын, элибиздин ден соолугун, келечегин ойлосок, чыдамкайлык менен үйүбүздө отуралык. Бул да болсо коронавируска каршы күрөшүүгө кошкон салымыбыз болот. Мен да обсервациядан чыгып, азыр 3 жумалык карантиндемин. Колубуздан келишинче муктаж адамдарга жардам көрсөтүп, бири-бирибизди колдойлу. Өзгөчө кырдаал аяктары менен мен эл аралап, моралдык жана материалдык жардам көрсөтүүнү пландаштыруудамын. Мына бүгүн биздин медицина кызматкерлерибиз көп кемчиликтерге карабай, кабак кашым дебей баатырлык менен күнү-түн эмгектенүүдө. Жан кейиткени алардын арасында 63 дарыгер бул илдетке кабылганы. Врачтарга азыр элибиздин ыраазычылыгы, мактоосу жарашат. Мен да буга кошулам. Элибиздин ден соолугунан, адамдын жашоосунан кымбат эч нерсе жогу баарыбызга белгилүү эмеспи? Бүгүнкү коронавирус каршы күрөшүү фронтунда медиктердин катарында бирге жүргөн милиционерлерди, өзгөчө кырдаал министрлигинин, Улуттук гвардиянын солдат офицерлерин жана карантин кызматкерлерин дагы унутпашыбыз керек. Алар дагы суукта, үй-бүлөсүнөн алыста, ачка тогуна карабай, кээ бир жарандарыбыздын ачуу уруш сөздөрүнө, кылыктарына, тартипсиздигине чыдап, элибиздин кызматында. Өкүнүчтүүсү, алардын арасында дагы коронавирус жугузуп, больницада жаткандары дагы бар. Билим берүү тармагына да өзгөчө көңүл бөлүү абзел. Айласыздан дистанциялык окууга мектептер, орто жана жогорку окуу жайлары мажбур болушту. Тилекке каршы бул билим берүү методуна даярдык жок экени сезилүүдө. Өлкөбүздүн кээ бир алыскы айылдарында интернет жокко эсе. Көпчүлүк үй-бүлөлөрдө ал тургай мугалимдерде акча каражатынын тартыштыгынан компьютерлер жетишсиз. Ошол себептен компьютер жана интернетти колдонуп окууга шарттары жок. Ал кыйынчылыктарга карабай, мугалимдер окуу процессин үзгүлтүүгө учурабай, билим берүүгө талпынып жатышат. Ата-энелер коронавируска карата үйдө отуруп калган балдарды уруша эле бербей, мугалимдердин аракети менен бирдикте окутууга, тарбиялоого аракет кылалы. Бул дүйнөлүк жаман оору келечекте кайсыл тармактарга өзгөчө көңүл буруубузду тастыктады. Ал саламаттык сактоо, билим берүү жана укук коргоо багыттары. Өнүккөн мамлекеттерде булар биринчи орунда турат. Билим берүү жагы мамлекеттин фундаменти, келечеги, медицина тармагы элибиздин ден соолугун сактайт. Ал эми жарандарыбыздын укугун жана коопсуздугун камсыздоо укук коргоо органдары менен баарыбызга белгилүү. Мына ушул 3 министрликтин кесипкөйлөрүн кадрлап, барктап, жогорку деңгээлде даярдап, тиешелүү айлык акылар, техникалык жана социалдык жактан камсыздап туруубуз зарыл экени турмуш тастыктады. Буюрса, коронавирус кризисинен чыкканда президентибиз Сооронбай Жээнбеков Кыргыз өкмөтү Жогорку кеңеши татыктуу кызматкерлерди моралдык жана материалдык колдоо иретинде мамлекеттик өкмөттүк сыйлыктарды тапшырат деп ишенем. Ал эми бизди ойго салганы өкмөтүбүздүн жоопкерчиликти мойнуна алып, элди бириктирип, ишендирип, бүгүнкү оор илдеттен өлкөбүздү алып чыгуучу жана андан кийинки экономиканы калыбына келтирүү турган
жашоо турмушту оңдой турган программасы жоктугу болууда. Лидер чыгып элди алдыга алып кетиши керек. Айта берсе арман көп дебей, коронавирусту жеңүүгө ар бирибиз өз үлүшүбүздү кошолу. Кыргыз элине кайрылар элем. Биригелик, ынтымакта жогорку тартиптүүлүк менен бул ооруну жеңелик. Баарыңыздарга бекем ден соолук, ийгилик каалаймын. Жашасын Кыргызстан. Урматтоо менен Кубанычбек Исабеков.